сабак саламатсыңарбы кымбаттуу окуучулар мен силер менен кайрадан көрүшүп жаткандыгыма абдан кубанычтамын бүгүнкү маанайыңар кандай даяр болсоңор кыргыз тили сабагыбызды баштайлы анда окуу куралдарыңарды даярдап ыңгайлуу отургула балдар бул сөздөргө Көңіл бұрып буруп окугула Емнені байқадыңар? Ошыл сөздерді қандай топтырға бөлуге болот демек өзің байқағандай бүгінгі сабақ сөздің бөлінші жөнінде болот Сөздердің оңғы жана мүчөгө бөлінші. бүгүнкү сабакта сөздөрдүн беру берүүчү жана аны өзгөртүүчү бөлүктөрү жөнүндө білесіңер. аларды сүйлөмдөрдөн табууну үйрөнөсүңөр бул окшош сөздөрдү байкагыла алардын мааниси өзгөрдүбү Емне үчүн өзгөрдү мектеп жана акыл деген сөздөргө аны өзгөртүүчү жардамчы бөлүктөр уланды демек сөздөр канча бөлүктөн тураарын байкадыңар сөздөр маани берүүчү негизги жана аны өзгөртүүчү жардамчы бөлүктөрдөн турат балдар бул текстти окуп түшүнгүлө карандаш кара жана таш деген эки сөздөн турат карандаштар биринчи кара түстө жасалган кийин түрдүү түстөгү карандаштарды чыгара баштаган текст эмне жөнүндө болду карандаш деген сөз канча сөздөн турат экен ооба кара жана таш деген эки сөздөн түзүлүптүр эми тексттеги мааниси окшош сөздөрдү тапкыла ооба карандаш карандаштар карандаштарды жакшы эми ушул сөздөрдү бөлүктөргө кантип ажыратууга болот ооба сөздүн маани берген негизги бөлүгүн өзүнчө аны өзгөртүүчү жардамчы бөлүктөрүн өзүнчө кылып ажыратууга болот эми сөздөрдүн маани берген негизги бөлүгү кайсы ооба сөздөрдүн маани берген негизги бөлүгү карандаш эми өзгөртүүчү жардамчы бөлүктөрү кайсылар туура сөздү өзгөртүүчү жардамчы бөлүктөрү тар жана тарды азаматсыңар эми бул макалдарды окугула маанисин түшүнгүлө эми биринчи макалды кандай түшүндүңөр жакшы адамдын жанында жүрсөң ийгиликке жетесиң ошондуктан адамдардын жакшы сапаттарын талдай бил ал эми экинчи макалдын маанисин кандай түшүндүң бирөөгө кандай сөздөрдү айтсаң да уга билет демек бул акылдуу адам деп бил эми ушул макалдагы сөздөрдүн маани берген бөлүгүн жана аны өзгөртүүчү жардамчы бөлүктөрүн ажыраткыла экинчи макалдагы окшош сөздөр акылдууга жана акылсызга эми ушул сөздөрдүн маани берген негизги бөлүгүн тапкыла ооба акыл сөздү өзгөртүүчү жардамчы бөлүгүн тапкыла туура дуга жана сызга азаматсыңар балдар бұл сөздөрдү карагыла эми бұл кыргыз деген сөздүн негизги бөлүгүнө аны өзгөртүүчү жардамчы бөлүктөрүн улагыла кыргызга кыргызды кыргыздын жакшы эми бул ырыскы ырысты ырыстын деген сөздөрдүн маани берүүчү бөлүгүн тапкыла сөздүн маани берген негизги бөлүгү ырыс жакшы бул текстти окуп Түшінгілі. көз чарчаганда китеп оқуғанда, же компьютерде иштегенде көзің чарчайт ошондо башыңды ылдый қыл, көзіңді 1-2 минута тез тез жұмып ач муну көп жолу қайтала. текст эмне жөнүндө болду көз дагы кандай убакытта чарчайт ооба электр жарыгын күйгүзбөй телевизор көргөн учурда караңгы жерде китеп окуганда чарчайт эми балдар бул тексттен сөздүн негизги бөлүгүнөн гана турган сөздөрдү тапкыла туура көз китеп эми негизги жана аны өзгөртүүчү бөлүктөрүнөн турган үч сөздү тапкыла окуганда компьютерде иштегенде азаматсыңар силер тапкычсыңар балдар бүгүнкү сабакка байланышкан маани берүүчү негизги өзгөртүүчү жанаш адаш деген сыяктуу сөздөр болды. ар бир сабақта үйрөнгөн жаңы сөздөрдү эсиңерде бекем сақтап, кебиңерде колдонгула өз тилиңде көркөм ешкілі. Бүгін сауақта бүгүн құрамының сөздің үшін білдіңер, сөздің сөздүн маани берүүчү жана өзгөртүүчү бөлүктөрүн таптыңар макалдардын маанисин түшүнүп чечмеледиңер эми сөзімдін аяғында білімді сатып албайт аны қазып алат дегендей ар бир сабақта алған билимиңер эсиңерде бекем сақталып, силердин тұрмышыңарда пайдалуу болушын қаалайым. Кейінгі сабақтан көрүшкөнчө сақ саламатта болгула